Kom beni törüp, ötüp getipdir. Meni bir tuğan, avasını bağıp alğan. Meni bir tuğan avısını bağıp alğan. Meni jaŋı törölgönden baştap, bağıp alğan apamdın baldarı mağa mahram bolobu. Umrağa barayın dedi gele. Akem menen şariat ruhsat berebi. Negizi dvoyrodnoy buz. Birok kichinemden çoğu çoŋoygom. Получается аталарыбыз бир туган. Булар на махрам, махрам эмес тугандар. Ошондуктан болбойт. Өз эстегенде айтып коёлу тугандар. Акыркы учурда мына умрага махрамсыз алып баргандар көбөйт. Суроолор дагы көбөйдү. Боло берет деген фатва берген азаматтар дагы көбөйдү. Тугандар, мазхабты бузбайлы. Ханафи мазхабта бизде болбойт. Сөзсүз иншаалла махрам керек. Ulu acılıkka dajı mahramdı şart kılıp koygan. Ege de mahramı bol bolsa acılık aga farz emes, millettü emes de koygan. Safar kança? Azırkı, alımlar kenişine akırkı fatvası boyunca 120 kilometre. Tuğan 120 kilometreden arı mahram safar kılganga tıyı salınır. Bir ana alacakta cürbeye, bulacakta cürbeye, çakşılgan, başılgan, şariyat anı karavay. Her gün kıyamet günü özüne cevap verir. Her gün kabur özünçü. Siz her cakta karayı veriyorsunuz. Anamın akıl tat, anamın da akıl tat. Anda cılan açma çeşini var. Cahardan sekere veren de. Her gün anda akıl tatır. Dere yoksa mı? Tuğan da da. Anı karab çeşay turgan. Mesela biz Peygamberimizde karab çeşaylı. Ahirette karab çeşaylı tuğan. Çünkü inşallah buna da umra da gaitilinip kalganda. Bunlar namahrandar. Çünkü inşallah sabır kıl öyle. Kudaka şükür. Cakşı dua kılıp duruyoruz. Uçuru gelip. Mahramımız menen barasız. Assalamu aleykum. Sürət tartsa bolobu kağazga je kanday sürət tartsa uruksat. Meyli kağazga tartıngız, peyzaj. Birodan tartıngız, jaratılışta tartıngız. Asmandı, gündü, aydı, jıldızdı, tündü, toolordu. Allah Taala'nın kudretinin kança nemeleri var. Göldü tartıngız, güzdü, kıştı, jazdı tartıngız maşallah. Bırak adam demez. Jandı janvarlardın. Başı görünüp, gözü, dili başı, emelerden kulağı başı görünüp. Alar demez. Samatsıpı, benim yaşım 18'de sürülördü çatlasam ele esten çıkıp getirdi. Anandağı bolor bolbas nerselerge küle verem. Oşuğu kengeşinizde verseniz surana. 18'de azı pamyatkan dayalı. Günöden saktanınız, misvak koldanıp, oruza tutunuz. Hareket kılı veriniz. Şeytan oşundağı güldürtüp, şeytan oşundağı esten çaran hareket kılarız. Çok siz. Allah Peygamber aytkan Allah Taala'nın Kur'an-ı Kerim'de ayet faliyad hakku qalila ve liyabku katira. Men bilgen nerselerge sizler bilgeniñerde çe sizler köp iylap azraq gülmeksiñer dep çe. Em turayım gülkü dağı jakşı uçurunda bolsın Peygamber sizler gülöt ele. Ha biroq jöndön jön ele qatqırıp ele için qarmap jığılğanğa çeñ gülüp. Anday emes de. Qanchalık gülseñiz oşonçılıq iylap dağı qoyuñuz dey. Qanchalık gülseñiz ошончолук илап да болуш керек экен да. Менин атым Мансур. Азыркы учурда экинчи турмушум айылда турабыз. Атам каза болгон, апам экөөбүздүн мамилебиз эч эле келишпейт. Апам өзүнүкүн туура кыла берет. Акча жагынан кысат. Өзү берген акчаны дагы карызыңды бер дей берет. Кандай кылсам болот? Тугамдай, атаңыз Алла Таалам рахматын алсын. Бирок апа эмне десе Хоп деп коюңуз ба. Кайыш айтпайыңыз. Уф дебеңиз, жиниңизди келтирбеңиз. Колуңуздан келип атышынча, келишинче тойс. Жардам, жардам, жардам. Жакшы сөз, жакшы сөз, жакшы сөз. О бил валидайни ихсана. Ата-энеге эң мыкты мамилени, эң жакшы мамилени, эң жакшы тамакты, эң жакшы кийимди алып бересиз ата-энеге. Анан кезек кийимдиге. Кандай кылып тигиндей десе эле эчтеке эмес. Sen şey götürümdü oğlum, siz de götürüp jürdele o. Unutup kaldınız mı? Boyunda da götürgön, töregönden gün de götürgön. Ha, yemin, siz götürüp koyunuz hem, ya. Siz de götürüp koydu hem, gezeksizge geldi. Kişine açılanıp kaldı, kişine oğurup kaldı. Dünya uyuşunda psikik hazırlığını karap duruyor her kanday. Siz de götürüp koyunuz kişine azmaz. Sizin özünüz de götürgön. Apanızın sözünü götürüp koyunuz işte kemez. En cahşısa davatka çalıp çıkınız. Apanız da inşallah çok davatka alıp çıkla. Alhamdulillah. Başka kasiyet, başka keremet. Küyümdü
Үй бүлөгө кантип кайтарсам болот? Дуа болсо жардам бериңизчи. Ортобузда балдарыбыз бар. Күйөмдү чын жүрөктөн жакшы көрөм. Аллах акбар. Жакшы дуа кылыңыз. Да калас иншааллах. Акча менен чечилбегенде дуа чечет өзү. Бекем дуа кылыңыз, жакшы мүнөз менен. Башка жоочун эркек эмес. Күйөңүз кечирим сурап сизден кеткен болсо, жакшы сөз менен анча-мынча белек. Кээде аялдан кетет, кээде эркектен кетет, кээде экөөнөн тең кетет, кээде бирөөнөн көп, бирөөнөн азыраак кетет. Бирок кичпейилдик. Мына бүгүн башында айттык, пайгамбарыбыз айтып атат, Алла мага буйрук берди дейт. Ауха Аллаху илайя ан тавадау. Бири-бирине кичпейил болгон. Кичпейилдикте утасың да. Ассаламу алейкум устаз. Ва алейкум ассалам. Олжобай Алимбеков көздүн сүрөтүн тартса, сүрөт тартканга кирбейт деп жатат. Ошого так жооп берип коюңузчу. Сүрөт тартса болобу, жокпу? Адамдын сүрөтүн тартса болбойт. Адамдын чырайы, жүзүндө чырайдын жүзү сулуу, то есть жүздүн чырайы көзүндө, да? Көз жөнөкөй нерсе эмес ал. Эң алгач ушу көз деп айтылды. Анан мен Олжобай дамылан мындай айтканын билбейт экенмин, укпакмын, биринчи сизден угам. Кандай болсо да. Бирок иншалла сүрөт тарткан иншалла болбойт. Мүмкүн башка немеде айткандыр гана. Я. Антып айткан эмес а? Мында ошончо ушундай туугандар суроону так жакшылакай жооп берип жүрүңүздөр да. Мындай кылып туруп анан өзгөчөчү. Бир адамга жала жабуу барго, бул деле күнөө. Бирок аалымга жала жабуу барго, охо-хо-хо-хо. Этияттаңыз таксыр. Жөндө жөн эле көрө албастык душманды андай кылбаңыз. Мүмкүн сизге копол тийип койгондур, мүмкүн сизди урушуп койгондур, мүмкүн бир нерсе кылып койгондур, ошого өчөштүрүп жала жапканга, охо-хо. Аалымдардын эти ууланган. Жөнөкөй адамдын этин жезең, Кудай сактасын. Алла Таала айтып койгон. Ла якта ба'дукум ба'да. Бири-бириңерди кыйбат кылбагыла. Кыйбат дегенде ушак. Ушак кандай? Анын айыбын айтып атасың. Жок эмес, бар айыбын айткан ушуну ушак деп айтат. Айухиббу ахадукум аякула лахма ахихи майтан факарихтумуху. Ваттакуллах. Инналлаха тавабур рахим. Ай силер, жакшы көрөсүңөрбү дейт бир тууган. Бир тууганыңардын өлүп калган ушу этин жегенди. Адам тирүү адамды жөнөкөй жеген мүмкүн эмес. Бир өлүп калсачы, ошону жакшы көрөсүңөр. Жек көрөсүңөр го? Гыйбат бирин этин жеген менен барабар. Ушунчалык чоң күнө. Алла Тааладан коркула дейт. Тобан кабыл кылчу жараткан Алла Таала. Бир күйөөдөн чыккан кыз экинчи жолу күйөөгө тиерде атай энесинин уруксаты керекпи? Уруксатын алып койса жакшы. Ата өзү эркинде. Турмушка чыгып келгенден кийин өзүн эрки менен макулдук бере турган болсо, өтүп кете берет никеси. Валинин шарты жок эле бизде мисалы никеси өтүп кете берет. Ал өзүнүн изини уруксаты менен кетет. Унчукпай коюу менен эмес, макулдугу менен. Турмуш көргөн да себеп. Менин суроом бир орустардын биз орустардын квартирасында жашайбыз. Үй жыйнап атып, шкаф астынан барак таап алдым. Христианча бир нерселер жазылыптыр. Ким кармаса кагазды оору кара дуа өтүп кетсин деп. Эмне кылса болот? Эч эң күчтүү дуалардан айтып коюңузчу. Кыжаанат болгон, аларды барып туруп жасаганда сууга агызып берин. Каяка? Сууга агызып берин. Ошол үйдүн бурчун жакшынакай бисмиллаху акбар деп, жакшынакай төрт бурчуну аятал курсуп окуп коюңуз. Көп деле кетпейт да. Биринчи башында иншалла көп эле окуп туруңуз, кийин анан бир аптада бир жолу, бир айда бир жолу окуп туруңуз. Менин суроом мындай, мен кичинекей кезимде метрикама 1992 жыл деп жазып салганмын. Дос кыздарым 92 болгон үчүн уялып, өзүм 91 жылкымын. Ошентип паспорттагы 92 деп алып калганмын. Тааныштардын баарына жолдошума да 92 деп айтып жүрөм. Бирок корком чоң күнөө болуп калсачы де. Жок, бул жерден уялбайлы 91 эле деп кое бериш керек. Бир чыгымбы? Уялбайлы алганым. Чын сүйлөп эле коюш керек. Эгерде мисалы кээде жазылып калган болсо тег элеми, жазылган бойдон. А өзүңөр жаздырган болсоңор анда болбойт ал. Бул жалган болуп калат. Жалгандын кандай түрү болсун, кичине чоңу,
бардыгы арам. Чоң кайнатам карыган киши зарасы шланг менен чыгат товарсыгынан. Мен төгүп тазалайм. Кээде чачырап калат, килемдерге тамып калат. Мен жокто төгүп алат. Кайсыл жерге тамганын билбей калам. Үйдүн кайсы бурчуна тамып калат деп күндө жууй берем. Бирок калып калышы мүмкүн. Карыган киши таза кармай албайт, жүдөйт да. Мен намаз окуйм. Кокс нажас басып алып, намазым кабыл болбой калсачы деп ойлоно берем. Суроо: кокс билбей басып алсам эмне болот? Эми мындай. Заараны басып алганда, балба басып алганда наскиге же болсо путка нымдуулугу билинет да. Путка басып алсаңыз путуңуз учуп калыңыз, наскиге басып алсаңыз наскиңиз учуп калыңыз, бүттү маселе. Эгерде жөн эле кургак болсо жөндө күмөн сүрөй бербеңиз, эчтеке болбойт. Кургап калган болсо, же болсо аз тамчылап калган болсо, үстүнө басып өтүп кетсе дагы путка эч кандай өткөн жокпу, эч нерсе болбойт. Наски эчтеке болгон жокпу, ным эчтеке эмес, болду. Окуй беребиз. Биздин айылда чоң балдар анча мынча акча сурап бизди урат. Эмне кылсак болот? Биз мектепти бүтө элекпиз. Жана алар ар жайда дейби иштетишет. Коркутушат. Охо, астагфируллах. Туугандар, биз баарыбыз бир тууганбыз. Мектептегилер дагы алхамдулилла баардыгы бир тууган. О, мурдагы шайтандын ишин таштагыла. Кудай бениңен сындырып жүрбөсүн. Күчтүү боло бербе, сенен күчтүүлөр бар. Тугандай кылбаш керек. Өзгөчө мектеп окуучулары бири бирине салык койгону, бири бирин жумшап кордогону. Эми мурда бар эле ушуга окшогон. Ушуну биз сыймык жакшы экен деп жүрчү эле гана. Жок. Ислам динде андай эмес. Кичинени наоборот ызатташ керек, наоборот сыйлаш керек. Мындайлардын баарын токтотуш керек, салсаң акча пакча деди. Иш кылдыра турган нерселерди булар. Ага эмне кылыш керек? Ата эне, мугалимдер, диний кызматкерлер, даачылар жакшылыкка эме кылып түшүндүрүп, алардын бир тууган экенин машалла бекемдеш керек. Бири бирин сый урмат, мектепте жакшы окуу, жакшы ден соолук, жакшы сый урматтан чөйрөсүн түзүш керек. Кредит жөнүндө катуураак айта кетиңизчи, кредит арам экенин билип туруп, кредитке телефон, машина, мал алып алдык. Азыр 70% эле эл кредит менен жашап калды. Катуураак бир жооп бериңизчи. Аллахым разы болсун сизден устаз. Баарыбыздан Аллах ыраазы. Таксыр арам нерсенин аягы эч качан бактылуу менен бүтпөйт. Жакшы менен бүтпөйт. Кайгы, кыйынчылык, уруш, талаш, кордук, соот, муштаж, өзүн өзүн өлтүрүү, кандай Алла Тааланын дүйнөдө кишиге көрсөткөн азаптар ахиретте чи эми? Алла Таалан бар дүйнө барго, ошон үчүн туугандар, кимде бар дүйнөсү, ошого каниет кылып, ошону эле абарат кылыңыз. Албай эле ошо бар дүйнөнү көпкө алып сыкпаңыз. Ач көздөнбөй эле баарын алхамдулилла кылып, ашыгы менен жетет. Ким кредит алган болсо, тез-тез төлөп берип тоба кылсын, болду. Финансовое рабство деп коет бұны. Финансылы құлдықта, білінбегеніңіз мене сіз құлсызда. Қапа болу оң. Қатығырақты еп қалса кешірім сұрайым. Бірақ финансовое рабство деп коет бұны. Терминологияда чы. Байлап қойып болды. Еш жақаны. Ошыға іштей өресін, іштей өресін. А, у дейсен әлі ұшы айдын аяғы келіп қалған. Мұна беріп бүтейін десен әлі айдын аяғы келіп қалған. Дайымы бұяқта сен ішің жүрвата, жүрвей, аға қызықтырвай. Ага кызыктырбайт, давай сен эмне. Күндүзү кор, түнү уйку жок. Канча нерв, канча оору, канча инсульт, канча балакеттин бардыгы аны айтпай эле кой. Тез анан көрөгүнө себеп дегенде бирөө үйүнөн ажырап атат, бирөө ден соолугунан ажырап атат, бирөө дининен, иманынан ажыраганга жакын болуп атат да. Кандай ушу кайра эле көздөрүбүздү жумуп алып уруп кете беребизби? Жок. Анан көрөт, ошо банк ушун чалгы эле боло турган болсо, алхамдулилла, үрөөнүн сатсын, тракторун берсин, жумушунда жардам берсин, ислам принциптери бар. Тең шерик болуп иштесин, жакшылыкка болуп отуруп. Сага дагы буга да пайда, зыян болсо сага эмне үчүн? Кара, пайда болгондо только сен ага пайда болгону макул. Зыян болгондо сен только зыян көрөсүң, биз вообще зыян көрбөшүбүз керек дейт да.
Sütkorluktun en jamandığın sebebi uşun sebebine bul Allah Taala'ga soğuş jarıyalanan bir bara var. Adamın kanını içet. Korgulat. Yüzüne mümkün bir 2-3 faizi kişine işi jürüşkende oluşu mümkün. Bırak yamhakullah riba ve yurbi sadakat. Yamhakullah riba ve yurbi sadakat. Allah Taala sütkorluktu tüp tamırından yok kılat. Sadakan Allah göğütüp beretti. Bu jaratuvçunun ericesi. Tuğanlar şunun için inşallah kim de olsa tez tez nardan beri bir türlü dağı. Nardan beri ya Allah budan kim şu tövbe kıldım akır kalganım olsun. Kalgan var mal düğünüm var. Kudaga şükür aşka kalgan yok mu? Giyimim bütün turak cayım var. Elhamdülillah barına meynet kılandım. Aşkı meyncidim. Eğer de tenşerik bulup işteşte durgan olsa İslam prinsip karcılıları menin işteşe durgan olsa anda meyli. Razgavar yok. Banka depozitke akça salsa bolov. Şariatta kanday karalat. Adal mı ce aram mı? Suran şu op yerine koymalısı. Karanız eğer de İslam prinsip karcılıları menin bulatırgan olsa anda bölök derse. Anda bolov. Oşunda da gebir alımlar uğadı öte katı tıyı sanat. Emi mümkün şu saktağın gavu salıp oturuk işte ihtiyat dolu uçumu. Prinsip karcılası menin olsun. Assalamu aleyküm peşim namazdın 4 reket sünnetkü attahiyattan kiyin salavat okulvayu. Okulat kim aytat okuyalım? Мындай пешин намазынын 4 ракет сүннөтү барго, 2 ракет намазын окугандан кийин аттахиятын абдуху ва расулу деп окуйсуз, туруп кетесиз. 3-4 окугандан кийин аттахиятты окуйсуз, салават окуйсуз, дуа окуйсуз, салам менен чыгып кетесиз. Аттахиятты окуу важип. 4 ракеттүү болсо 2 ракеттен кийин дагы, 4-үнчү ракеттен кийин дагы аттахиятты окуу важип. Абдуху ва расулуга чейин. Бирок биринчи отурган, биринчи каада деп коёбуз, ал важип, экинчи каада фарз. Ассаламу алейкум, даратта болуп туруп масысын чечсе дарат бузулабы жокпу? Жок, бузулбайт. Даратта болуп туруп масысын чече берсин, кие берсин, чече берсин, кие берсин. Ассаламу алейкум, трейдинг менен иштеп акча тапса болобу? Тапкан акча адалбы же арамбы? Рахмат. Трейдингде эмне бала болот? А? Криптовалюта. Жо. Мына азыр криптовалюта менен эмне болуп атышат? Мурда деле айттык эле, койгула деп. Азыр кандай болуп атат азыр? Канча үй бүлө катат? Эмне дейт? Савап, Кудайдын болуп чыгат. Мына трейдинг деген ушубу? Жо, криптовалюта деп атпайбы булар? Жо, карагыла, криптовалюта боюнча азыр вообще ниет кылбагыла. Bu ушундай бир азартный да эми электронный ни товар ни деньги дегенде аз биз шариятыбызда туугандар бир өзү мамиледе экиге бөлүнөт да бизде экиге бөлүнөт товар болуш керек жөнсө акча болуш керек бул электронный же адам кармап көрбөсө же көрбөсө ура ура деп эле мени сүйүнтүрүп эле ушунча көбөйдү хоп бир күнү ура жок эчтеке. Ошон үчүн бирок азыр алымдар токтоп турулар. Мүмкүн заман ошого алып барар. Биздин азыр мисалы сомдун артында алтын бар, билесиздер да. Жакшы түшүнөсүздөр, бүткүл дүйнө боюнча мисалы кайсы мамлекет өзүнүн акчасын чыгара турган болсо, аркасында алтынына жараша чыгат да. Ушундай бир эреже кабыл алган, бул эл аралык эрежелер бар таксылар. Жөнөкөр болбосо жөн эле кагаз да. Жөн эле кагаз да бул. Алтын менен күмүштү Алла Таала баалуу кылып койгон. Кыямат күнгө чейин баалуу болчу. Ошон үчүн ишке карап туруп. Мынан нерселерге эми азыркы мына суроо берип аткан мындай бир нерсе үйрөтүп акча алып атат да? Адал нерсени үйрөтүп акча алсаң адал. Арам нерсени үйрөтүп акча алсаң арам. Так сен эмнени үйрөтүп атасың? Ошого келиш керек биринчи. Сыйкыр үйрөтүп атасыңбы? Адам өлтүргөндү үйрөтүп атасыңбы? Уурдаганды үйрөтүп атасыңбы? Сен эмне балени үйрөтүп атасың? Же эмне жакшылыкты үйрөтүп атасың? Элди тоногонду, элдин канын соргонду, сүткорлукту үйрөтүп атасыңбы? Же эмнени үйрөтүп атасың? Демек ошого карап туруп шарият айтат да. Ошол нерсең адал болсо тапканың дагы адал, арам болсо тапканың дагы арам. Оңой эле чеч. Ассаламу алейкум ажеке. Намазда талтайып жана колдорун көкүрөгүнө алып окугандарга уюп окуса болобу? Болот.
Her bir Müslümanın artından elhamdülillah okusa buladı. Elbette tasarlar oşol, eğer imamçılık oturgan olsa, karanız, neskisine mastartpay putun cuvup koysun. Eğer de neskisine mastartkanı görseniz, anda ıhtıda kılsa bol boyuttu. Bunlar inşallah eğer de imam olup oturgan olsa, elhamdülillah, sen özünde, işeniminde, özün göz karışığında neskiye tartsan boladı, bırak başkalarda al bol boyuttu. Oşol için arkadağı, adamların dağı namazını eski alıp koyun. Ынтымақты сақтап қой. Бұтты жуған Құран-ы Кәрімдегі бұйрық. Нәскіге тартқан талашты мәселе. Талашсыз мәселе жуғанға келгеннен кейін дайым ошоны қармай бер. Талаштыны таштап қой бер, рисковать етпе. Жардың шетінде баспай, ортасында бол. Құлап түшейін деп қорқынышта бол. Салам екі адам ұрышып, алып сүйлешпейлі, сүйлешпейлі кектешіп жүргендерге Алланың қандай азабы бар? Өзі сүйлешпей, кектешіп жүрген ошо Алланың азабы өзі. Ошоң өзі. Алла Тағала рахмат назарымен қарап айтты. Келішпей қалған балдар бар, характер бар ғой, ошондай. Қараңыз туғандар, мен сіздерге жақсы алтын ереже айтайын. Өзіме дағы сізге де пайда болсын. Бардық адамзатпен характер өз келіше берген мүмкін емес. Кеде біреуден қапа болып қаласыз, кеде біреуден да басқа болып қалады, кеде мәміле келішпей, жылдыз келішпей деп қоямыз. Ничо, бирок мусулман бу, всё. Сиз саламу алейкумду таштабаңыз, аянбаңыз. Экинчи дуаңызды эч качан аябаңыз. Дуа кылып. Мамине кылбай эле коюңуз. Чайлашпай эле, тиги содалашпай эле, иштерди бир чогуу жүргүзүшпөй эле коюңуз. Бирок салам менен дуаны таштабаңыз. А бирок жүрөктөн ага кек сактабаңыз. Жүрөктөн кек сактабаңыз. Бир жумалык баланы боюнан түшүрсө болобу? Күнөө болбойбу? Жөндөн жөн түшүрсө күнө болот да, эмне үчүн күнө болбойт? Баланы жөндөн жөн түшүрсө бул күнө болот туугандар. Алла Тааланын бергенде алхамдулилла кайра Алланын белеги деп жакшыкай карап күтүп алыш керек да. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Устаз Куран-ы китептин кыргызча котормосун алып окуса болобу рахмат. Кыргызча котормосу дебеңиздер. Кыргызча маанилерин котормосу деш керек да. Куран арабча эле болот, анан калган Орусча маанилери, өзбекче маанилери, тажикче маанилери, казакча маанилери, уйгурча, дунганча, кыргызча бардык маанилерди которомосу. Окуса болот, окуш керек. Болобу эле эмес, окуш керек. Темир Али Курашев деген кишинин мен баягы билбейм. Көргөн эмес. Ырым жырымга ишенсе болобу? Кандай ырым жырымга, кандай ишен? Эми ырым жырым толтура да. Бирок мисалы карап туруп жакшылыкты жоору деген бар. Жакшылыкка жоору турган болсо болот. Бирок аны дагы ошондой чечкиндүү бекем кармап алып, мындай кылсаң болбойт, мындай кылсаң болбойт деп өзүнчө көбүнчө бизге той аштарда өттө эле бир жок нерселердин баарына ишенип алат да. Оюнан чыгарып алгандар андай болбойт. А мынаны жамандыкка жоору болбойт, таптакыр болбойт. Мышык өтүп кетти, ырым, жырым кандай? Болду эми ушу азыр ушул жерден өтсөм эми иштин баары өлдү. Андай болбойт. Тамакты даамды жакшы кылып жасасаң, ошо үчүн да жооп беребизби? Анда эптеп эле жасап салам да. Жооп бербей, жооптон качып, я. Жакшы даамды жасасаң, сооп аласың. А? Ден соолук жакшы болот. Адал болсо, алхамдулилла, адалдан болсун. Албетте, Алла Таалам ар бир нематтан сурайт. Сумма латусалуна яума идин анин наим. Кыямат күнү ар бир нематтан сураласыңар деп айтып койгон. Ошо таза да, мындай азыр даамдуу тамакты жеп атканда шүгүрдү көбүрөөк кылыш керек. Машаалла деп. Пайгамбарыбыздын жолун айтып берейинби? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эч качан тамактан айып чыгарган эмес. Чалапышып калса деле, тузу көп, аз болуп калса деле, күйүп калса деле, мисалы да, кандай гана болбосун, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям тамактан айып чыгарып айткан эмес. Мындай болуп калыптыр, тигиндей болуп калыптыр депчи, картошкасы бышпай калыптыр, эти тигиндей болуп калыптыр, жок, айткан эмес. Жакпаса жөн эле жебей коет эле, бүттү. Бирок айып чыгарбайт эле. Бизге пайгамбарлык сүннөт ушундай. Экинчиси кандай? Эгерде аябай жаксачы азыркындай. Сиз айтып аткандай тамак даамдуу жакшы болсо, Аллага мактап айтат эле,
тамакты мактап кетпейт эле. Себептен ошого бир жүрөктөгү бир кызыгуу, ач көздүк неме пайда болуп калбасын деп. Аллага мактоо айтат эле маша. Алла Таала чексиз шүгүрлөр маша Алла. Ушундай даамдуу маша Алла жемиштерди бергенине, я мөмөлөрдү бергенине, нерселерди, тамактарды Алла мактоо айтып калды. Менин апам ичкичилик ичет. Такыр болуп жатат. Эмне кылсак болот? Ахиретте эмне болот? Аллах акбар. Энелер, аялдар кантип болот? Онун оңой турган жолу ушундай. Сиз айылап, билеп Алладан дуа кылың дагы. Мүмкүн болушунча, альхамдулилла даватка алып чыгып кеттиңиз апаңызды. Аракет кылыңыз шугач. Апа эле апа, апа эле апа депчи. Убакыт болуп калдыбы? Жараткан Алла Таалан баарыбызга тофик берсин. Амин. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Рахмат.